Кыргызымдын дагы бир үй бүлөсү үйлүү болсун дегендер, бөлүшүңүздөр. Мощный, чек жеген, жаңы салынган 14кө 12,5 болгон үй чыкты, 140 квадрат метр. Баардык шарттар менен кир дагы жаша. Эки мектептин жанында, Гагаринанын аяк жагында. Баасы 145 миң доллар деп атат, дагы сүйлөшүү жолдору болот. Мына ушул жерде Гагарина, жаңы салынган мектеп. Бул жерден ала турган болсок, Ала Тоодон бери чыгып келе жатканда, поезд жолдон өткөндөн эле Эркин Тоо көчөсү, мына үчүнчү көчө, 11-домдо жайгашкан, көрүнүп турат үй. Абдан мощный, жаңы салынган сатууга үй чыкты, достор. Көчөлөрү кенен. Мына Элмирбек Иманалиев, кара жол. Өйдө жагында бир мектеп, ылдый жагында бир мектеп жайгашкан. Сырты ушундай. Тегерек чети чекчейген бийик забор менен тосулуп, евро дарбаза жаңы коюлган. Киргенден жаңы короо брусчаткаланган. Мына оң тарапта, сол тарапта жашылдандыруу, сол тарабын ала турган болсок, чек автоунаалар үчүн навес. Мына маңдайыңыздарда мощный болгон 14кө 12,5, 140 квадрат метр болгон жаңы салынган үй. Участок кызыл китепте, 4,5 сотук, фактически 5, абдан кенен. Мына сол тарап, күн батыш тарабында да ушундай кенен место бар. И очоккананы көрсөтөлү. Очоккана ушундай келтирилген, биягында шашлык, чоң казан эт, кичинекей казан. Казандар менен кошо калат экен, келип туруп эле үйдүн тоюн баштап, ушул жерге эт тасып, мощный кыла бересиздер. Топка мына ушул жерде. Кызыл кирпичтен салынып, сырты утепление болуп, ушундай сырты травертин менен жасалган. Бул кире бериш, мына бул жерге бут кийимдер, күзгүнү иле турчу жер, мына эшиктер сапаттуу, түзөтө тургандан кийин ушундай бөлмөлөрдү бөлүп турчу кенен болгон потолоктору бийик, жаңы салынган, өзгөчө вид менен. Мына оң тарапка өтө турган болсок, абдан кенен болгон бул жерде зал, мына терраса, бул жерде жашылдандыруу, бассейнге дагы чек жеген место бар, достор. Ушул жерде конок тосо берсеңер, вид мощный. Сол тарапка өтө турган болсок, достор, бул жерде кухня. Өзүңүздөр көргөндөй, абдан кенен, полный кафелдер коюлган, өзүңөргө ылайыктап мебелди койдуң да кирдиң. Бул жерде дагы вид мына короого. Абдан кенен болгон санузел. Баардык шарттар ичинде. Түзөтө турган болсок, мына, достор, өзгөчө обой менен зыңкыйта бериптир, моющий. Пластиковый терезе, отопление толук кирген. Ошондой эле экинчи спальный, полдор ламинат. Мына үчүнчү спальный, спальныйлар дагы абдан кенен болуп, сонун болуп жасалыптыр. Жаңы салынган үй. 0709 17 66 82 номерлерине түздөн түз өз ээлерине байланышасыздар. Базар жок Элдияр Доллар каналына катталып, кыялыңыздагы үйдү табыңыздар. Ассалам алейкум, биз кызматтабыз.